азыр элдин арасында дагы көп наразычылыктар болуп атат. Бул жерде ошо мыйзамдуулук жөнүндө биздин жаңы ушу конституцияны кабыл алдык. Ошондогу 78 беренедеги 1 бөлүгүндө жазылып турат да, Жогорку Кеңештин депутаттык ишине байланыштуу айткан ой пикирлерине же Жогорку Кеңештеги добуш берүү жыйынтыгы үчүн куугунтукка алынышы мүмкүн эмес деп. Депутат кылмыш үстүндө кармалган учурда сырткары ошо маалда гана депутатты жоопко тартса болот экен да. Бул жерде эми мыйзам бузуулар болуп атат, ушуну алып барып аткан орган ким жооп берет? Ушуну кандай негизде бүгүнкү күнү депутаттарды, мандаты бар депутаттарды камап аткандагы соттордагы кармаган органдагы жооп бериш керек. Мына биз бүгүнкү күнү биз мыйзамды бузуп аткан болсок, анда жөнөкөй жарандардын алардын укугун жөн гана тебелеген болот да. Ушуга бир протоколдук тапшырма берсеңиз, кимдер кармаган болсо, ким бүгүнкү күнү ошолар баары жооп берсе, түшүндүрмө берсе. Себеби мына мыйзамды сыйлабай буга чейин урматтуу төрага билесиздер, мыйзамды сыйлабай мыйзамсыз камаган үчүн бүгүнкү бийлик эл колдоп бийликте отурат да. Ошондуктан ар дайым биз мыйзамдуу болсок жакшы болот эле.